баланын ата энеге болгон мамилеси тууралуу дагы сөз кылып койсок, ушул ата энелерибиз биздин бейишибиз дейт, ата эненин дуасы сөзсүз кабыл болот дейт. Ушул жада калса ушул аталар дайым батасын берип турса, ошол адамдын иши жүрүшөт дейт. Мындай көп угуп калам да, муну бир гана мындай динди жашаган адамдар эмес, муну динди жашабаган азыркы учурдагы белгилүү коучтар дагы айтып атат да. Эгерде атаң менен мамилең жакшы болсо, жумушуң жүрүшөт, партнерлоруң менен мамилең жакшы болот, ишиң ийгиликтүү болот деген сөз. Апаң менен мамилең жакшы болсо, ден соолугуң жакшы болот деген сөздөрдү айтып атат да. Ушул динибизде бул кандай каралган? Нурсултан мырзам, Аллахым өркүнүңүздү өстүрсүн. Чоң рахмат сизге. Тарбиялаган ата энеңизге рахмат. Кудайым береке берсин. Биринчиден, балдардын ата эненин астындагы оор жоопкерчилиги 3 нерсеге такасак болот. Биринчиден, бул дүйнө кайтар дүйнө. Ким бул дүйнөдө жакшылыктын эгинин эксе деле, жамандыктын үрөнүн сепсе деле, ал анын үзүрүн, жанын зардап, жамандыгын тартпай койбойт. Сөзсүз жакшылык кылса, ал ага кайтып келет. Айтайын дегеним, ата энесине канчалык күйүмдүү, сүйкүмдүү, күйүмдүү жароокер болсо, өзү дагы балдарына ошондой сүйкүмдүү болот. Ата энесине корс, копол, аларды какшатса, төрдөн көргө сүйлөй турган болсо, ошондой балдарга туушат. Мына алыс эмес жашоонун сабагы менен сизге айтып берейинчи, угармандарга, көрөрмандарга. Умрага барып калдык, барсак, бир киши боздоп айтып берди мына. Бир аялдын, эки аялдын окуя. Убагында өз атасын урган экен, кол көтөрүп, кызыл камчы болуп. Бүгүнкү күндө балдар четинен сабап атат. Бул кайтар дүйнө дегеним да. Экинчиден, биз ата энени урматтайбыз. Эмне үчүн? Кудай Таалага жакындоо үчүн. Бардыгыбыздын максатыбыз ошол. Кудайдын купулуна толуп акыретте түбөлүк бейишке кирүү ырайым менен. Аллахым айтып атпайбы Куранда? Кудайым силерди өзүнө ибадат кылууга, андан кийин ата энеге мамиле кылууга. Баласы мусулман болуп, ата энеси мусулман болбосо дагы, туура эмес динге үгүт жасабаса эле болду, мусулманчылыктан бөлөккө. Сен анын айтканынан чыкпагын деп атат. Демек биз ата энеге жакшылык кылуу менен, улуумун урмат көрсөтүү менен Алланын купулуна толуп, Кудайдын купулуна соопко эргешип атабыз. Үчүнчүдөн, сиз жакшы нерсени баса белгиледиңиз. Дениз агабыз, мен ушул нерсени жашоодо карманганга аракет кылам. Кайсы? Байлык топтобой оболу бата топто. Байлык топтобой бата топтогондон коркпо, кичипейил, сыпайы, кызматчыл болуудан дагы мындай тартпа артка. Неге? Байлык албетте жашоодо керек, көп жакшылык, аны эч ким жерибейт, бирок байлыктан да маанилүү, маңыздуу бул бата топто. Керек болсо, Нурсултан мырзам, бул бир аз азыркы айткан сөзүм кээ бир угармандарга мындай таңкыс туура эмес угулар, бирок бул акыйкаты бар. Керек болсо мас адамдан да батасын алыш керек. Кантип мас адамдын батасын алабыз? Ал арам ишти кылып атса, соолугандан кийин, башкаргондон кийин, эгер тообосуна келип ичпейм деп атса, ошол адамдан да бата алыш керек. Эмнеге? Тообо кылган адам тообосу кабыл болот да, батасы. Анан ал чыныгы кызганбай кеңешин айтат: балам, ичкиликке жакындаба, жамандыкка барба деп. Ошон үчүн улуу муундун батасын алсак, көгөрөбүз, көктөйбүз, өсөбүз, өнөбүз. Сизге бир окуя айтып берейин. Бардыгын камтый турган буга чейинки. Мына 2 күн алдын ошо үй бүлөлүк маселе, талак маселесин карап чечип бердим. Карындашыбыз өтө сыймыктана турган кыргыздын Курманжан даткасы экен. Күйөөм менен жакшы жашадык. 2 уул, 1 кыздуу болдук. Жашообузда бир кайым айтышкан күн болгон жок. Өзгөчө мен көтөрүмдүү болуп жашадым. Анан эми жалган жала курулай доомат өдөлдүй болуп кетет экен, балким эми кандай себептер менен күйөөм 6 жыл түрмөгө кесилип кетти. Баңгизат ташталды дейди, кандай эми ал акыйкатын тергөөчүлөр Аллах билүүчү. Күйөөм 6 жыл камалып кеткенде да бар жоктугун билдирген жокмун дейт. Ошол канча жыл үй бүлө түтүн булатып жашасак, булар 12 жылга жакын жашаса, бир ирет өз ата энеме дагы, бир ирет кайната кайненеме да күйөөмдүн жаман жагын айткан жокмун дейт. Бир ирет да. Анан күйөөмдү күттүм, кече жакында чыкты Рамазанда. 6 жылдан кийин акталып чыкты, кадимкидей ата бала болуп азыр жашап атабыз дейт. Демек карасаңыз, бул өзүнүн ата энесине кошо кайната кайненесинин батасын кошо алган. Ортосунда кичине талак маселеси болуп кеткен экен, Кудайга шүгүр түшпөптүр. Кайненеси үйүнө ыйлап келиптир келине: сендей келинди жоготпоймун депчи. Сендей келинди жоготуп алуудан Кудай сактасын деп. Бул өз ата энесинин эле купулуна, ыраазычылыгына жетип эмес, кайната кайненесин да батасын алып койгон экен да. Өмүрү бир жамандаган эмесмин күйөөмдө дейт. Бул биринчи. Экинчиси, бир эркек, бул Элгиз деген досубуз айтып атат. Жакында эле болгон окуя, 1-2 жылдын жүзүндө ичинде. Аял менен ажырашып кеткен, аялы кайтыш болуп калган экен. Кыздары, балдары бар экен, үйлөнбөптүр такыр. Туугандар айтыптыр, ата энелери жакын саналаштырыптыр, үйлөнбөйсүң десе айтат: мен андай аялды таба албайм дептир. Ошон үчүн үйлөнө албайм. Мен андай аял табамбы, таппаймбы, менден көп нерсе кетиптир.
бир ирет катуу урушпайт элек, катуу жаңжал чыгып, мен себепкер күнөөкөр менмин дейт күйөөсү. Анан араздашып кетип, бүт оокат буюм тыйымдарыңды жыйыштырып үйүңө кеткин деп өзүм кубалап чыктым дейт. Акылым жокпу, көтөрүлгөнбү билбейм, ошол учурда мага эмне болгон, өзүм азыр таң калам дейт. Кубалап буюм тайымдары менен жөнөттүм дейт. Анан балдар ыйлады дейт, акыры балдарды да бербейм. Апа керек экен толук кандуу үй бүлө үчүн. Анан айла жок, башым шылкыйтып өзүм бардым дейт. 4 ай өтүп кеткен арада дейт. Барсам дейт, келинчегим мени көрө калып жүгүрүп чыкты, жолугун салынып дейт. Мен 4 ай бою сизди зарыл жумушунда көйгөй болуп атат деп ата энеме жамандабай сиздин тарабыңызды алганмын. Азыр кирип актанып отурбаңыз, алар сиз боюнча жакшы ой, жакшы күмөндө. Келип мына ушул көйгөйүм чечилди деп мени алып кетиңиз деп бул жерден жеңебиз ушундай күйөөсүн тарабын алган экен да, кубалап чыгып койсо да. Ошон үчүн айтып атат, эми мындай аялды таба албайм, мен үйлөнө албайм го депчи. Демек бул жерде күйөөнүн урмат сыйы дагы ата эненин батасы да. Балким ошол кызына тартып ата энеси каргап койсо, балким дубасы кабыл болуп калса, ошол өспөйт эле да, өнбөйт эле да, туурабы? Жетимдин акысына кирет эле да. Демек бул жерде улуулардын батасын алуу, керек болсо аялы күйөөнүн батасын, күйөөсү аялынын батасын алуу, демек бул адамды өстүрөт, жашоодо өнүктүрөт.